Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Бүткүл ааламды жараткан Аллах Субханала Таалага чексиз мактоолор жана шүгүрлөр болсун. Анын сүйүктүү пайгамбары Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга салаваттар жана саламдар болсун. Урматтуу мусулман бир туугандарым, саналуу күндөрдөн кийин бүткүл мусулмандарды сүйүнтө турган, кубанта турган Рамазан айы келе жатат. Абу Хурайра радиаллаху анху баяндаган хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Кимде ким Рамазан айында ишеним жана Аллахтан сыйлык үмүт кылып орозо кармай турган болсо, анын мурдагы да күнөөлөрү кечирилет», — деп айткан. Ошондуктан, баардык мусулман туугандарым, бул күндөрдү, бул мүнөттөрдү, бул убакыттарды колдон чыгарып албайлы. Баарыбыздарды Аллах Таала өзүнүн сыйлыгы менен сыйлоону насип этсин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.